Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус чыккан 3 адам кайтыш болду. Бул тууралуу бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Үсөнбаевдин айтымында алардын бири Ош облусунда иштеген 59 жаштагы фтизиатр дарыгер, экинчиси Ошто ооруканада жаткан 55 жаштагы бейтап жана үчүнчүсү Нарында ооруканада дарыланып жаткан 84 жаштагы бейтап. Өлкөдө коронавирустан каза болгондор ушуну менен 20 адамга жетти. 3-чи июнь саат 10:00 карата коронавирус чыккан жаңы 26 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 16, Нарын облусунда 7, Ош облусунда 1, Жалал Абад облусунда 1 жана Баткен облусунда 1 учур. Ал эми бир сутка ичинде 46 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Ушуну менен жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1871, айыккандардын саны 1265 адамга жетти. Борбор каладагы калкты телеген жана кызмат көрсөткөн жактардын кызматкерлери милдеттүү түрдө бет кап тагынышы керек, болбосо жетекчилер жазаланат. Бул кабарды муниципалитеттин маалымат кызматы таратты. Буйрукка Бишкектин вице-мэри, жарандык коргоо боюнча комиссиянын төрагасы Азиз Алымкуловтун кол койгону айтылды. Эми бет капты элди теле иштеген тараптардын бардыгы кийиши керек. Бул үчүн жоопкерчилик алардын жетекчисине ишкерге жүктөлдү. Мамлекеттик чек ара кызматынын маалыматына караганда Баткен облусунун Кадамжай районунун Чечме жерлегиндеги чек арада Кыргызстан менен Өзбекстандын укук коргоо органдары чогуу кайгыл жүргүзүп жатышат. Ага ылайык аймактагы чек ара кызматкерлери да күчөтүлгөн тартипте иштешүүдө. Эки өлкөнүн чек арачылары эки тараптын укук коргоо органдары менен бирге мамлекеттик чек араны бузуу, чыр чатактарды болтурбоо жана алардын күчөп кетишин алдын алуу иштерин жүргүзүп жатат. Учурда Кыргызстан менен Өзбекстандын чектеш аймактарында кырдаал туруктуу. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев аптанын аягына чейин Фергана аймагына барганы жатат. Өзбек премьер-министри Абдулла Арипов бул жөнүндө 1 июнда Фергана облусунун курамына кирген Сох анклавынын жашоочулары менен жолугушууда айтты. 31 майда Кадамжайдын Чечме айылы менен Өзбекстандын Сох районунун Чашма айылынын ортосунда булак талаштан келип чыккан чырдан улам Арипов 1 июнь күнү Баткен облусундагы чечим өткөрмө пунктунда Кыргызстандын биринчи вице-премьер-министри Кубатбек Боронов менен кездешкен. Чатакта эки тараптан 10 киши жабыркаган. Жогорку кеңештин сессиясында депутат Максат Сабиров премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевдин эс алууда жүрүшүн коалициялык көпчүлүк карашы керек деген сунуш көтөрдү. Ал коронавирус пандемиясына жана чек арага байланыштуу азыркы кырдаалда өкмөт башчынын отпускта жүрүшүн сынга алды. Өткөндө Тажикстандын чек арасында кагылышуу болду. 31 майда Өзбекстан менен чек арада чыр чыкты. Өзгөчө кырдаал режими өлкөдө алына элек. Премьер-министр кайда жүрөт? Эмнеге ал ушундай кырдаалда отпускка кетет? Азыр эште вицелерге тапшырып коюп, эс алып жатчу убакыт эмес деген Максат Сабиров. Премьер-министрдин аракетин карап чыгууну тиешелүү комитеттерге тапшырууну сунуш кылды. Эске сала кетсек, 27 майда премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев кыска эмгек көргөзүнө чыгып, мунун себебин радио жыштык боюнча тергөөнүн калыс өтүшү үчүн түшүндүргөн. УКМКнын төрагасынын орун басары Жакыпбек Байымбетов кызматынан бошотулду. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Буйрукка өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков кол койгон. Билдирүүдө Байымбетов ээлеген кызматынан өз каалоосу менен ден соолугуна байланыштуу кеткени айтылат. Айеркен Саймаит азаттыктын журналисттерине 100 000 доллар төлөгөн. Бул тууралуу Айеркен Саймаитиге байланыштуу маалыматтарды иликтөө үчүн түзүлгөн депутаттык комиссиянын отурумунда УКМКнын өкүлү Сагынбек Самидин уулу билдирди. Анын айтымында Айеркен Саймаити азаттыктын журналисттерин жалдап аларга 100 000 төлөгөнү тууралуу факттар бар. Анын билдиргени боюнча ал факттар эки күбөдөн алынган. Эскерте кетсек, Айеркен Саймаити 10 ноябрь күнү Стамбулда өлтүрүлгөн. Саймаитини ал кафеде отурган кезде атып кетишкен. Анын аты азаттыктын журналисттик иликтөөсүндө айтылып, ири акча каражаттарын сыртка чыгарууда Саймаитинин бажы кызматтын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов менен байланышы тууралуу сөз болот. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Сагынбек Самидин уулу ишкер Айеркен Саймаити
937 миллион 807 миң долларды чет өлкөгө кантип чыгарып кеткенин айтып берди. Жогорку кеңеште Саймаитин өлтүрүү боюнча кырдаалы иликтеген депутаттык комиссиянын отуруму болуп өттү. Эске салса, Кыргызстандан 700 миллион доллардан ашуун каражат чыгарылып кеткени баяндалган журналисттик иликтөөдө ат аталган Саймаити 10 ноябрда Стамбулда өлтүрүлгөн. Ишкер каза болгонго чейин документтердин бир бөлүгүн журналисттерге өткөрүп берип, коррупциялык схемалар жөнүндө ачыктаган. Бирок соңку жана эң маанилүү пакетин бергенге жетишпей калганы айтылган. Каражаттын көбү чет мамлекеттерге банктар аркылуу которулган. Мындан тышкары курьерлер накталай акчаларды да ташып турушкан. Жарандык никедеги аялын өлтүргөн эркек киши 7,5 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу жогорку соттун расмий сайтында жарыяланды. Өкүмгө ылайык окуя Чүй облусундагы шаарлардын биринде болгон. Үйгө мас болуп келген айыпталуучу келинчеги менен урушуп, аны катуу саап койгон. Чырчатактан келип чыгышына үй ээсинин дасторкон астына катылган 1000 сомун таппай калганы себеп болгон. Баш мээси катуу жабыркаган аял ооруканан жандандыруу бөлүмүнө 9 күн жатып кайтыш болгон. Сот айыпталуучуну 7,5 жылга эркинен ажыратып 90 000 сом айып салды. Ош облусунун Алай районундагы Коңур Дөө айыл өкмөтүндө Кызыл Суу дарыясына балык кармоо үчүн барган 45 жаштагы киши тоо куруп каза болду. Маалыматты облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Жеңиш Ашырбаев тастыктады. Анын айтымында окуя 1-июнь күнү саат 18:30 чамасында болгон. Балык улоого баргандар ага ини жана алардын кошунасы экени айтылды. Марком кайрмагын суудан алып чыгуу үчүн каттуу тартканга жогорку чыңалуудагы электр чубалгысына тийип кеткен. Чубалгы үзүлүп, кайрмак суу болгондуктан аны кармап турган кишини тогуруп, ал окуя болгон жерде каза болгон. Жакындары аны соттук медициналык экспертизадан өткөрүүдөн баш тартып, сөөктү алып кетишкен. Бирок сөөккө сырттан гана байкоо жүргүзүлгөн. Натыйжада ал токко орунуп, жүрөгү ошол замат токтоп калгандыгы аныкталган. Бул факты райондук милиция тарабынан кокустук катары катталды. Ооганыстандын түндүгүндө Кундуз аймагында жолго коюлган бомба жарылганда кеминде 7 карапайым киши өлдү, 6 жарадар болду. Бомбага жумушчуларды ташып бараткан чакан автобус кабылган. 1-июнда болгон ал кан төгүү үчүн эч ким жоопкерчиликти өзүнө алган жок. Бирок Кундуз бийлигинин басма сөз катчысы Эсматулло Муради жардыруунун артында талиптер турат деп шектелгенин айтты. Өткөн жумада Талибан кыймылы менен Кабул өкмөтү ок атышын убактылуу токтотуу тууралуу макулдашкан. Мурадинин айтымында талип согушкерлери адатта коопсуздук аскерлерин бутага алышат. Бирок бомбаларга жайкын оогандар туш болот. Москвада мекендешин зордуктап, аны тасмага тарткан шектүү жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Ага ылайык, үстүбүздөгү жылдын май айында Кыргызстандын Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгүнө 29 жаштагы Баткен облусунун тургуну өзүнө карата укук бузуу фактысы жөнүндө маалымдаган. Анда 29 жаштагы жаранды кара күч колдонуп зордуктаган. Ошондой эле ыплас ишти кылган жаран зордуктоо учурун уюлдук телефон аркылуу тасмага тартып алган. Аталган факты боюнча Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү тарабынан шектүү жаранды аныктап кармоого жана жоопкерчиликке тартууга багытталган чаралар көрүлгөн. Жабырлануучунун арызы Москва облусунун Норинск шаарынын аймактык Ички иштер башкармалыгынын кылмыштарды жана арыздарды каттоо журналына катталган. Японияда коронавирустун кесепетинен 16 миңден ашык адам жумушсуз калды. Бул тууралуу РИА Новости билдирди. Маалыматка ылайык, январдын аягынан 29 майга чейин мейманкана тармагында иштеген 3700 адам жумуштан кол жууса, туристтик автобустарды башкарган компанияларда эмгектенген 2287 киши үйдө отуруп калган. Ал эми өндүрүш тармагында 2122 адам кызматтан четтетилген. Ошентип, коронавирус Японияда биринчи кезекте туризм тармагына байланыштуу жумуштарга сокку урган. Мындан тышкары коронавирус Кыргызстан кесепетинен башка тармактарда да жумуш орду кыскарып, миңдеген киши жумушсуз калган. Эки лабым кызылы гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөгү чачылгандай мөлмөлүм. Маңдай чачың маргалан жибегиңде мөлмөлүм, сенин ышкын баланына тилегиңдей мөлмөлүм. Кыргыздын фольклордук ырларын мукамдуу үн менен созолонтордаган Малик Аликеев 3 жылдан бери ден соолугу бир калыпта болбой төшөктө жатат. Ырчынын айтымында тоодо мал карап жүргөндө эле буту баспай калып, бир ирет операция жасаткан. Буту жакшырып калган соң кайрадан оору чыгармап бир отолу төшөктө калды. Мен мурдадагы операция болгон. 2015. Анан ошол 2015'ден кийин жакшы болуп басып, жакшы болуп калганмын. Ошо мурагы
bir yarım yıl dolup kaldı. Şu butumda gayra bir kopuş tatlı olup. Oşa mene cetam. Katalog mene basit bir şeyden bana halden giyen katalog mene dansal bağladı. Кыргызстанда наан берүү жөрөлгөсү калыс жүрбөй, көпчүлүк чыныгы таланттар четте калып келет. Малик Аликеев 36 жылдан бери кыргыз элине талантын тартуулаган өнөрпоздордун бири. Эмгек бааланып калабы деп Маданият министрлигине наам алуу үчүн документ тапшырып көргөн. Бирок министрлик Малик Аликеевдин эмгегин баалабай, аты жыты белгисиз башка бир ырчыга берип койгон. Эми бул наам жөнүндө өзүмдө эле анчалык ойлонгон жокмун, мен бир жолу гана bir dokumentimde jibergem, bir baykeler koldop sağa bir jardam kalalı degenin dokumenti bir ministerlikke ketken. Anan oşo menen dokument dele jok. Emme öyle jat kaldı. Айтылуу булбулдун бир дагы наамы жок экени өкүнүчтүү. Бир канча мыкты чыгармаларын эл күтүп угат. Аликеевке мөлмөлүм ыры үчүн эле эмгек сиңирген наамын бериш керек болчу дейт кесиптеши Гүлгакы Сагындыкова. Ушу чыгармачылык чөйрөдөгү бир белгилүү бир көйгөйлөрдүн бири болуп жүрбөйбү? Эмдиги чекте мына эмгек сиңирген ал элек бул өкүнүчтүү нерсе. Малик Аликеев мына бала кезинен 14-15 жашынан элин алдына чыккан өтө таланттуу инсан. Ошонун мөлмөлүм деген ыры үчүн деле эмгек сиңиргенди алыш керек болчу эч ак. Ошол эмгекти албай жүргөнү өкүндүрөт. Маданият министрлигинин сөзсүз эле таланттуу адамдар дүйнөдөн өткөндө же ооруп калганда наам берүү адаты бар. Ага мисал Малик Аликеевдин талантын баалабай келген Маданият министрлиги эми ырчыга эмгек сиңирген наамына көрсөтмөй болуп жатышыптыр. 31 августка карата эми блокко чейин кичине каралбай калган экен ал маселечи. Анан 31 августка карата биз албетте түрдө баягы сунушту киргизебиз. Бизде бир канча фонддор бар эми өкмөттүн алдындагы фонд анан президенттин алдындагы фонд аяка жаздык азыр. Анан бүгүн эртең чечилип калыш керек го, ошондон кийин анан колдоо көрсөтөбүз. Сен болсоң эй тонун улары, мен болсом куштун тынары. Буларга тынар жолуксаңа таркабайт беле кумары. Сапар Акумбеков, Талант Нурманбетов, 70 канал, Бишкек.